Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары! 30-август 2020-жыл, Өзгөн мал базарындагы бүгүнкү койлордун баалары менен сиздер менен тааныштырабыз. Жылкы базардан, мал базардан өтүп, койлорго келгенче бир аз күн дагы жылып, базар ортолоп калды. Ошондой болсо дагы сиздерге көрсөтөбүз, баалар кандай болуп турат бүгүнкү күндө. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазып туруңуздар. Сиздердин ар бир сунушуңуздарды биз кабыл алып, көрсөткөнгө аракет кылабыз. Азыр мына ушул козуларды жетелеп сепаратка алган окшойт. Алдынан чыгып көрөлү, канчадан болду экен. Козулар 5,5 миңден болуптур. Эркек ургачыбы булар, козулар? Баары ургач козулар экен. 5,5 миңден жакшы алышыптыр. 42 000 болуптур ушулар, кочкорлор, чоң кочкорлор экөө. Мына ушул эки улакты, экөөнү 5,5 миң кеми бар деп айтылышпасы болуп атат экен. Экөө тең ак, окшошкон. Мындай кара чебиштер келген экен, буларды 4,5 миңден кеми бар деп турушат экен. Мына текени 5,5 миң деп атат экен, 4,5 миңге бербептир. Бар эле дем, азынан босатса, ушул машинага алам. Улактарды канчада атасыз? 3,5 миңден. Эркек ургачыбы? Баары эркек экен. 3,5 миңден. Мындай чоң эчкилерди 4000ден кеми бар деп турушат. Эрмек, кандайсың? Арзандатып берем дейт. Жакшы семиз чебиштер келип калыптыр, ушуларды 5,5 миңден деп атат. Мына ушундай ургачы улактар экен, булардын баары 3,5 миңден кеми бар деп айтылыш баалар болуп атат экен. Жаш кичинекей улактар. 6700 болду деп ушуну алыптыр. Токту экен. Жаш токтуну 6700гө алыптыр. Мына чекедегисин 6000, анан эми буларын 4000, ортодо токолду 4,5 миң кеми бар деп турат. 8,5 миң, 8600дөн болду деп ушул койлорду алып чыгып баратат. Солуктар экен. 4000 болду деп ушул эчкини алып чыгып баратат. Мына жерде кочкорлорду алган окшойт, буларды сурап көрөлүчү. Кочкорлор алындыбы же сатылабы? Мыналар алындыбы? Канчадан болду? Канча эми аркылы? 10 миңден 11 миңге чейин болуптур ушулар. Кыч малдар окшойт, жок, жакшы эле экен. Кочкор 35 000 болуптур. Канча тишкен? Эки тиш кочкор. 35 000. Канча болду? Мына экөөнү алыптыр. Канча болгон? Канча болду кочкорлор? 13 400дөн болуптур ушулар, кочкорлор. 4000 болду деп алып чыгып баратат эчкини. Теке окшойт. 37 000 болду деп мына чоң кочкорду алып чыгып келатат. Канча тиш болуп калыптыр? 4 тиш кочкор экен. 37 000. Бер кичинесичи, жанындагысы канча болду? 10 000 болду дейт жанындагысы. Ургач экен, солук. Эркек ургач аралаш дейт. Мына ушул улактар сатылыптыр. 2,5 миңден. Билат, бак, хромойн сатып жүрүптүр дайы. Ба, Сузан улагын шериги. Ооба, жок, так, экөө окшоп. Эркек ургач аралаш козулар экен, булар 4000ден болуптур. Кой канча болду? 10 000 болду дейт ушул солукту. 6,5 миң болуптур козу кочкор. Мынаны дагы кочкорлорду алып чыгып келатат го. Ушулардан сурап көрөлү, канча болду экен. Канчадан болду кочкорлор? 16, 15. 15 000, 16 000. Ортодо 15 000, эки чекедеги 16 000ден. Канча тиштен экен? Эки тиш кочкорлор. Эки тиш болгон кочкорлорго ушуларды канчадан алдым дедиңиз? 12ден. 12 000ден алыптыр. Булар да алындыбы? Силерден эмеспи? Эркек козулар экен, ушуларды 6,5 миңден кеми бар дейт. Эркек ургач аралаш козулар экен, ушулар 5-6 айлык болуп калган. 7000ден бергиле деп. Сатуучу сурап атат 7000ден. Козу кочкорлор 8500ден алынып турушулар. 5500 болуп атыптыр. Эки козу кочкор 17 400 болуп турушулар. Дүңүнө оптом деп ушуларды 10 000ден кеми бар деп айтып турат. Соолуктар экен. Төрт тиштен болгон. Кара Кулжанын капчыгыйынан келген соолуктар экен. Козу кочкорлор 9000ден, дүңүнө 8500ден болот деп ушуларды кармап турушат. Эки тиш кочкорлор экен, ушуларды 30 000ден кеми бар деп турат. Аралаш кисар деп айтып жатат. Мынандай өтө чоң куйруктуу кочкорлор да келип калыптыр. Алты тиш экен, ушуларды 50 000 кеми бар деп турат. Арада кандай экен? Кисар дейт. Кайсы жактан келди? Кара Кулжадан. 20 000ден коюп берем деп ушул кочкорлорду айтып жатат. Камап коюптур. Төрт тиш, алты тиш кочкорлор экен. Мына ушул кармап турган 23 000ге бербедим дейт. 30 000ден айтылыш баалар болуп атат экен. Бунусун канча дедиңиз? 35 000 кеми бар деп турат. Афган парада дагы мына ушуну 35 000 кеми бар деп турат. Канча тиш болуп калды? Эки тиш. Мына жердегилерди кисары парада дейт. Буларды 30 000ден айтылыш баалар болуп атат экен. Эки тиш кочкор деп азыр ушуну баа кылып атышат. 19 000ге сурап атат алуучу. 19 000ге бербей атат. Мына ушул кочкор, достор, жакшы көрүнбөй атат. Азыр баа кылып ороп калышыптыр. Эки тиш экен. Мына кочкорлорду сурап көрөйүнчү. Булар дагы куйруктары жакшы. Чоң куйруктар экен. Булар канча деп атасыз? 40 000 кеми бар деп айтылыш баалар болуп атат экен. Мына ушул кочкорлорду 50 000ден кеми бар деп айтылыш баалар болуп атат экен. 30 000ден бербей атат. 30 000ден баа болуп атат экен. Сынды кочкорлор деп мына ушуларды эки тиштен экен. 35 000ден кеми бар деп турат. Бул кочкорлорду 30 000ден айтылыш баалар болуп атат экен. Кочкорго нокто салып турган канча тиш болуп калды бул? Канчада атасыз? 30 000 сурап атасыз. Сураган жокмун. 30 000ге бербедиңиз, э? 30 000ге бербептир. Кочкор жакшы экен бирок. Парада кандай экен бул? Кыргыз эле парада. Жакшы. Кой десең. 12 800 болду дейт ушул соолукту. Мыналарды 11 000ден кем бар деп турат соолуктарды. 12 000ден болсо берем деп ушуларды айтып атат соолуктар. Алты жарым, 6700дөн болду дейт ушулар козулар экен, ургачы. Майдалары 5500ден болуптур. 3000ге болобу деп ушул козуну сурап атат го. 3000 болобу? Өзү 4500 деп айтылышпасы болуптур, ургачы козу экен. Азыр 3500ге бербей койду. Чоңдорун канча атасыз? 6500дөн. Кочкорлор экен. Козу кочкорлор. Мына ушул токтуларды 8500ден кем бар деп турушат. Мунусун 6000. Эркек ургачыбы булар? Аралаш экен. Канчадан баалары? 7500ден, 8500ден эркек ургачылар аралаш экен. Бычмалдары да бар экен арасында. 779 менен. 779. 13. 13. 90. 90. 00. 56. Эгер союш керек болгон болсо, ушул жигиттерге кайрылсаңыздар болот экен. Ар дайым семиз кочкорлор бар экен, солуктар, токтулар да бар экен, достор. Мына кадырман көрүүчүлөр, бүгүнкү кой базарда сиздер менен чогуу бөлүшүп көрдүк. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар деп сиздер менен коштошобуз. Жана ошондой эле, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бүгүнкү 31 август 2020-жыл асыл тукум мал чарбаны көбөйтөм дегендер үчүн, Мына ушундай гисар кочкорлордун козуларын издеген болгон болсоңуздар, сиздерге Ош областы, Ноокат районуна караштуу Кара Кой жергесинен ушундай чоң гисар кочкорлор, белгилүү гисароводдордон уруктарынан алып, өзү асыл тукум мал чарбаны көбөйткөн Дамир агабыздын кочкорлору бүгүн чыгат, достор. Кабарчы 24 каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Андыктан күтө туруңуздар. Дагы көп кочкорлор бар экен, козу кочкорлор, ошолорду сиздерге толук көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Кабарчы 24 каналыбыздан көрө аласыздар. Буюрса, сиздерге толук маалымат берип, көрсөтө алабыз. Аман туруңуздар.